Салам, достор! Бул Пайздын сайты менен силерге кененирээк айта кетейин. Бул жакта дагы биз брендовый кийимдерди ушул жактан алсаңыздар болот. Мындан кийин менин YouTube каналымда бекер сабактар абдан көп болот: VVIC, веб шоп, WeChat, поставщиктер. YouTube каналды эми жакшылап, өзүмдө болгон видеоуроктун баардыгын YouTubeга бекер чыгарам деп, YouTube каналымды алдыга жылдырыш үчүн баардыгын бекер чыгарам дедим. Poison сайтына обзор кылабыз. Бул деле ошол башка сайттарга окшош эле. Главный страница, андан кийинки бет, категориялар менен үстү жактарын алсак болот. Бул өзүбүздүн личный кабинет. Бул жакта деле ошол башка сайттардай эле окшош, мына заказ кетирген жерлери, демек, көп эле мындай карап турсак, окшош эле болот. Эми караңыздар, бул жерге кирсек, мына биз башка сайттарга кирип, официалдуу магазинби же кандай деп издеп отурсак, бул жакта бүт ушундай атактуу бренддер именно ушул сайтта камтылган. Крокска кире турган болсок, Крокстун өзүнүн магазини, мына бүт Крокстар ушул жерге чыгат, оригиналдар булар. Анан бул жактан кирип, отзывдарын окуп, мындай кылып деле, отзывы жок эле заказ кетиргенбиз, бизге сонун эле келген болчу. Эгерде сомнение болсо, кирип караңыздар, отзывдарын окуңуздар. Бул жакта деле мындай эмелери бар, мына ушулар отзыв таштаган клиенттер. Өзүңүздөргө жаккан болсо, аласыздар дагы, бул жерге жүрөкчөнү басып коебуз. Размерин тандайсыздар, мисалы, 30-34 болсо, 369 юань экен. Если жаккан болсо, сразу эле бул жерде көктү басып, өзүңүзгө жаккан 32-33, 128 дейт, 32-33. Анан үстүндө караңыздар, могу жерде линейканын сүрөтү турат. Бул жерге киребиз дагы, бул европейский размер деп атат. Бул жерде ушул размер сантиметрге ченелүү. Анан бул жерде кандай кылып, каерден кандай кылып текшериш керек? Ошол, мисалы, 38-39-размер болсо, бул 24,5 сантиметр дегенди билдирет, европейский размер көрсөтүп берип атат. Ушуларды карап эле биз заказ кетире беребиз. Азыр заказ кетирүү тууралуу өзүнчө да видеоуроок болот. Негизги эле бул жака кирип, аябай карап эме кылыштын деле кереги жок. Бул жака мындай көчөдөн келген эле продавецтерди киргизбейт, баардыгы атактуу бренддер.